Ушуну анда могуларды бүгүн алдыргыла эмечи. Бүгүн, эртең жаз келди эми, кудай кааласа, кар жаабайт. Мына үйдүн бурчунан көрдүңөрбү, до конца мыяка. Бир квадрат жерди бербейбиз. Түшүндүңөрбү? Бир квадрат. Ушул жер 30 жылдан бери эле турат да, көрдүңүзбү? Ай. Мына жарымын сатып берген. Жантөрө Сатыбалдиев ал добрый киши, алчы. Мындай сүйлөшсөк, берет жердичи. Элге берет да, бизге бермек беле. Садик курабыз, мектеп курабыз. Мен түшүндүм. Так. Муну мен өзүм жасайм. Могу көчөнү уже проект акчасы бөлүнгөн. 7 километр 400. Бул Минтранс жасайт. Өзүңүз сүйлөшө бериңдер. Өзүңүз жакшынакай болуп сүйлөшүп, эметип. Мына кичине ары карай тарттырып коюш керек экен. Же бир жолу эме кылабыз, а? Жерлерди тазалаганбыз өткөндө. Ооба, өткөн тазаладыңыз бул жерди. Это кичине калыптыр, а? Нар жак. Ооба. Бул жерде эки ГОСАК бар. Эки ГОСАК бар, ошону адилет тактап бер. Тактап берди буларга эми бул мыйзам салганда карап көргүлө, эми эмеле турган болсо, жер берели, земельный участок. А болбосо карайбыз да, сотко берип алабыз да. Мына жолдун проектisi. Ооба, проект. Ооба. Алар тендер бүтүп, өткөндө уже геодезисттер атып баштады уровеньдерди. Бул жерде Минтранс жасайт. Ооба, Минтранс 7-4. Я. 7-4, 7 километр 400 метр. Ооба. Шаардын бир квадраттагы жерин бербейбиз. Самирбек баш, түшүндүңүз да? Бир квадрат. Сатпайбыз. Ооба, сатпайбыз дагы, бербейбиз дагы. Иштетпейбиз, жакшына кылып карап коебуз, турсун. Биз иштетпесек, балдар иштетсин, биздин балдар иштетсин, неберелер иштетет, кереги жок. Жер күндөн күнгө кымбаттайт да. День за днем дорожает. Так, могу көмүрлөрдү кандай кылабыз? Мамед. Я. Сезон бүттү. Азырча жыйнап кетишет. Сезон бүттү, а? Всё. Бүгүн түн уже өчөт атат. Ооба. Могу жер биздики да, а? Муниципальный. Мурда Волчья Яма деген базар болгон. Так, ооба. Так. Ушул жерди кандай кылсак, мына паркка кошуп коелу, каерге чейин эме мына биздики? Я. Буга чейин муниципальный. А, андачы, могу до конца алып келип койбойлубу? Эртең азыр кыш түшсө дагы мондай бардак болот да. Болот. Хорошо? Ушуну анда могуларды бүгүн алдыргыла эмечи. Бүгүн, эртең жаз келди эми, кудай кааласа, кар жаабайт. Булардын баары алайлы дагы, тетиякта мына забор кайсы жерге чейин, мына забор могу ажагына чейин биздикиби? Я. Я. Эй, могу биздики. Я. Так, оборона. Бул азыр тротуар мындай кетет, туурабы мына? Тротуар тетияка чейин барат. Могу машинени алдырыңыз, могуларды эметсин. Тротуар мондай кетсе, бияк зеленый зона алып кете берсин. Ооба. А? Тет жакшы. Аяк частный кызметтеги бар окшойт даже. Жеке менчик, а? А. Абдыбаевич, кандайсыз? Кечээ бүтүрдүңүзбү иштерди? А, өзүңүз барып контролдон. Ооба. Просто азыр мына биздин тазалыкта бошобой атат, зеленхозда бошобой атат балдарчы. Өздөрү кырк, ооба, өздөрү кырк кала берсе, катуураак туруп бериңиз, макулбу? Буларды алабыз. Тет жактан бир жолу алып коюш керек анда, могу навестердичи. Я. А. Эй. Мына кара. Мэр вообще бардак да. Буякта да сквер бар да. Бул жерде да сквер бар. Эй. Мына көрдүңүзбү, мол? Я. Мынаны дагы алдыртабыз. Мону алдырткыла, э? Мону алдыртып. Так, мына көрдүңүзбү мына? Могуларды дагы алдырып, мына сквер до конца мояка чейин келсин, а, тротуарды калтырып туруп. Могу дагы тетиги, могу зданиянын стору менен анда моякта алдырыш керек экен, пол тазалап. Көрдүңүзбү мына? Ооба. Наркылар дагы, наркылар кандай болуп калат? Аларды карап чыгалы. Я. Документтеричи. Азыр биз расширение болобу бияка? Бир полоса го. Расширение болбойт. А, болбойбу? А. Ну, обочиналар менен жасайт. Так, тигилердин баарын алыш керек, балдар. Тиги фасадтарын алып, фасад оңдош керек, мына единый вид кылыпчы. Азамат Каныбекович, көрдүңүзбү? Могуларды дагы оңдош керек, жакшынакай кылып. Могу дагы козырегин алып, Жакшынакай кылып, единый вид кылып оңдогула, макулбу? Дизайн код жасап берсеңер. Тет комокту алгыла. Так, могу вагон алынсын, а? Жарайт, могу. Ай, контейнер. Ай. Могу жерде кичине бир порядок кылып коюш керек экен. Балдар, кара, бардак. Так, Нурсултан. Нурсултан. Кана, Эшмамбет каякта жүрөт? И, көрдүң, а? Ооба. Сен бөлүм башчысың да. Бөлүм башчысы. Мына, могуларды алдырасың, могу тазалатасың, могуларды баарды Замирбек тазалап берет балдары менен, сиз благоустройство, түшүндүңүзбү? Могуларды аласыз. Мына кара, эскириги жетип калыптыр уже. А, кандай, жакшысызбы? Так, мына оборона, машинаны алдырып коюңуз. Так, тет ягында мына балдар. Мына. А, мына көрдүңүзбү? Мыналар. Ооба. Осыға қарайды да, ушулар мынау бардын немесиге натай курдурган экен. Жок, алынсын. Буларга дагы айттым. Ооба. Алдырып. Мону алдырасыз. О, бакты. Далаты бүгүн кырка турган болуп атат. Ооба. Колуна ала турган болду. Эшмамбет, түшүндүң, а? Могу эмне болгон зат экен? Мына жерде кайрма каналы бар да, мына осунун немеси. Бул жерде кичине бир порядкалаш керек экен, кара. Бул эмне болгон? Насосныйбы? Насостун ошондой бир нерсеси. Анда жолдон жылдырсын, тетен ыйрак жылдырсын. Дарактарды алып турушака жылдыр. Ооба. Те албай эле жылдырса болот, тет жака. Жылдырсын. Оңдоп коюш керек. Ооба, сыртын оңдоп, кара, уже диспетчерский пункт дейт. Кара, эскилиги жетип уже жарабай калыптыр. Ар жака жылдырсын, оскай, мына кашаларын дагы алсын, макулбу? Биз болгону остановкадан башталат да, биз буларга карай берели, осунун өзүн айтабыз да, алгыла деп. Ооба. Ушундай команда болду деп. Ооба. Так, мону кара, Эшмамбет. Мону кара. Буну бүгүн ала турган болду. Себеби мынау Мына кара, эскилиги жетип жарабай калыптыр. Могу чейин алып тазалап бутап коелу, мону кара. Турманды бир сыйра иретке келтиребиз. Ооба. Формовка кылып иретке келтиргиле, макулбу? Минтранс мына жолду төрт катар кылабыз деп, мына жерден расписканы башташты да. Жолдун боюнда дарактар бүт жұлуп атат. Ай. А үйлөргө отметкаларды коюшуп атат. Мына сынап турган жерлергечи отметканы коюп коет. Кийин нереден неме кылып турасыңар деп атат да, шуну. Ооба, чалды, айтышты уже, башташты уже. Дарактарды жұлуп атат. Ай. Так, мореки козерогун дагы. Дамрек Башевич, көрдүңүзбү мына? Тет үйдүн сторуна чейин алдыргыла. Өзү линия застройка тиги болсо керек, а? Карайлы. А, мынаны. Кара. А, Тосуп алыптыр да, по-моему, мына забор чыгып алган окшойт. Көрүнбөй жатат. Ооба, могу тетиги бурчту да калтыргыла. Мына кара. Көрдүңүзбү? Мынаны алып. Ооба. Тетиги мына кусокту алгыла да, могу кара. Канча? Я. Мына. Мына канча? Эй, айнек. Жолчулар неме кылып отметкасын берип кетти эле. Этиги оны остановканын бурчундагы зданиясынан 3 метр бул жака. Ооба. 3, 3. Ошондо 3 болгондо моундай эме зданияга эме болот да. Өзү нерсе кылат. Мына ушул Новокатский көчөнүн оң жагы жапалак, сол жагы Төлөйкөндүкү да. Төлөйкөндүн немеси, Төлөйкөндүн айылдык аймак башчыларынын полный ошол өтөт. Эй. Так, могу бурчтарчы. Бу жактан да 3 метр жылсак керек, а? 1 метр. Я. А, 1.10. Ушуну катуураак көзөмөлгө алыш керек. Эмичи, кечээ эме жанагы жолчулар чалды. Ушуну 1.10 эмес, кичине бир жылдырып коюш керек деп, прям 1.10го такабайчы. Кете 1.5 жылдырып коюш керек, кичине кеңирээк болсун. Азыр лоток мына жерде лоток зеленый кичикей болуп калат да. Мына көрдүңүз, 1.20. Кете 1.5 кылып коюш керек да. Я. Ооба, запасы менен. Өздөрүнө эле жакшы. О, ишканага дейм, а? Я үйлөр бу. А. Эмес, үй. Жашоочулардын үйү. Ай, Жаңы үйгө бүгүн обедтен көңүл кыдыралы мына. Ооба. 200дөн ашыгыраак арча бар экен да. Бул жер тезирээк жасаш керек, тезирээк. Жол башталып атат да. Уже немелер дарактарды жулуп ташташты. Ооба. Дарактар ладно, мына ээлерин айтыш керек. Ооба, ээлине дагы айтты. Дарак өстүрсүн. Булар нерсе коюп берди да, мынандай мындай деп. Ооба. Сен жети иштери жүргөн. Эл түшүнүш керек, угуш керек. Ооба. Арзу паркке чыгып турат, э бул. Ушул бурчу чыкканга окшоп турат. Я. Я. Кызыл китеп алып алган. Эми кызыл китеп алса, могу эмесин, расширение боюнча расходту. Эгер проектке кирип калса, эме кылабыз, карап туруп замен кылып беребиз мыйзам боюнча. Проектке кирбесе, кичине нарыраак документин карап беребиз. Могу жол каяка кетет? Экинчи айылга кирип. Экинчи баягы кайрмадан. Наркы Осмоновго чыкпайт, э? Осмоновго чыкпайт бул. Мына кайрма, баягы кайрмага барып такалат да. Могуну да карап коюш керек экен. Кара, мына. Мына, көрдүңүзбү? Расширение болот. Могу зданиянын бурчун карап, мына, көрдүңүзбү, мыналарды баардыгын. Мына, кара. Бул боюнча түшүндүрүү иштери жүргөн. Муну алдырабыз да. Муну асфальтты жаңы басканда бул турлар. Так, Заурек Башевич, мына, көрдүңүзбү навести? Ооба, эскертүү бердик. Ооба, эскертүү берип, бул жакты тротуар менен жана канализацияга место калтыртып, заборлорун буздуртканбыз. Күзүндө. Как раз тротуарды караш керек экен да. Могу жактагы чыккан го дейм, э? Бул жактагы. Тети, бул сиздин территориябы? Бул биздин территория. Мына, ограждение алдыртасыз. Түшүндүңүзбү? Алдырып. Немеси, баягы канализация менен ушул жактан кетет. Тротуар эскертүү бердик. Мына, анча мынчасын алдыртканбыз. Ага, хорошо. Айкен дейби, Мейкин дейби? Мейкин экен. Ошонун үстүнө мен сторун карап койгула, макулбу? Ооба. Я, Мектеп, Курманжановдор мектеп. Мектеп, э, бул? Мына остановкада жыла турган болду. Ооба, бул жылат. Так, тигемечи, заборго жазылып турбу? Бияка эскертүүлөр берилген. Төлөйкөн эсебинен эскертүүлөр. Төлөкөн барбы бизде? Бизде бар, бар. Сагын ака. Мына, 3-8 жылат экен могула, кара. Я. 3-8 жылат экен. Почти 4 метр жылат экен. Заборлор мектептики жылдыра турган болду уже. Так, эмени. Так, Гарано. Нурбек Сенбаевич, мына, забор 3-8 жылат. Көрдүңүзбү, да, жазылып турат. Тапшырманы берсеңиз, батыраак кыймылдасын. Каникул иши жылдырабыз. А? Каникул иши жылдырабыз. А, жылдырып. Остановканын эсебинен жыла турган болду эле. Муну ким, биз каржылап беребизби? Жылбай калды дейт го. Я. Бул ким? Мына айыл башы. Бул жака берген экен. Булар отметка бергенден кийин остановка тетиги магазинден кийин остановкага кирип чыга турган кылып жасайт да. Ошого жылды. Бул жагы эмес. Мына 40 сантиметр экен, а? Мына забор эле алынат экен. Забор алынды. Я. Наркы заборду полный алыш керек да, көрдүң? Забор азыр наркы өтөлү. Могу таштарды алдырып койгула. Буяктар бардак экен, мына, көрдүңүзбү? Муну неме жүрүп атат да, стройка, баягы лотокторду коюп. Тротуарды башталып неме кылып атат да. Бүт немелерин алып келген. Заборлорду алыш керек экен, көрдүңөрбү? Ооба. Ай, я. Тетиги, ай. Бир менен барабар болгон. Ооба, мынакей, көрдүңүзбү? Каракоч. Мына. Эскертүү бергиле. Мына. Кадамдаңыз канча? 4 метр чыгабы, 3 метр чыгат, а? Жарым. 3,5. Мына баштап. Кадастр, эме, архитектор, көрдүңүзбү, да, жолго чейин буягы мына үйдүн стору менен кетсин. Я. Муну тазалап алыш керек. Сиздин территориябы? Меники, мен калтырабыз. Сиз жакшы бергенбиз. Себеби Кара жерге бүгүн отчет бересиз, муну тазалап, түшүндүңүзбү? Макул. Өздөрүнө бир сүрө айтып. Сиз макул эле дей берет экенсиз, кылбай жасабайт. Мына. Мына, көрдүңүзбү, мына? Мына. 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 Мына үйгө чейин эме. Линия застройки, көрдүңөрбү? Тетияка чейин, до конца. Самар Павлович, на контроль возьмите. Мына, көрдүңүзбү, да чыккан, мына. Мына, карама, бактар эскилиги жетип уже карып калыптыр. Олар бүт мына бардак, эски. Сизди ушу эл укпайбы дейм да, Жаныбек аке. Же угабы? Угуп эле. Угуп эле атабы? Бирок сизди жамандашат да, начар иштейт деп. Бирок жакшы эле адамга окшоп көрүнөсүз. Берки Жылдызбек бир айдан бери чыкпайт. Ойлоп атат да, шеф унутуп калды депчи. Мындай ишке активныйраак катыш керек да. Бизде кыргыз арасында неме болуп калды, 50гө 50 жасайлы десең деле, мэрия жасап берет, сен каяктагы анасын, ошо элди түшүнүк деген болбойт экен да буларды. Айтсаң укпайт. Мага тиги министр чалды, жардамдап коюңуз депчи. Мэрияга, эмеге баары бир, буларгачы, Минтранска жасаса, өтүп кете берет, алардын полномочиясы жок да. Эгерде жылыш болбосо, кетип калышат экен. Мына, нарыкка өтөлү, ары жагына. Мына, көрдүңүзбү? Мына 80 сантиметр. Мону алыш керек да, үйдүн створуна чейинчи. Мына, көрдүңүзбү, забордун тротуар жок бул жерде, көрдүңүзбү? Вообще ноль тротуар. Я мына, тетиги үйдүн створуна чейин алыш керек да. Ачылабы экен? Мейли, мына. Так, мына үйдүн бурчуна чейин караңыз. Ооба. Мына, үйдүн бурчуна чейин алгыла полностью. Ошо эмени, воротаны үйдүн бурчуна койсун, створго, макулбу? Муякта ошондой кылыш керек, мынакей, полностью. Мына, кара, тет үйдүн бурчуна чейин ала бериш керек. Мына, тезирээк кыймылдаш керек, тезирээк. Булар мусорун тигилер өздөрү алат. Бузуп алгыла, арзан берем дейт. Чекерек баскыла, балдар, чекерек, чекерек. Одан алыш керек, одан алыш керек. Булар тазалап, мусорлорун өздөрү алып чыгышат, барчы Минтранс. Көрдүңүзбү? Кете бир тетиги чейин ачтырып көрүш керек да ушулардычы. Мына, үйдүн мына соруна чейин көрдүңүзбү, мына? Мына эски линия застройки. Мына үй турат го, чоң үй. Ошонун аркасын неме турат го, стена. Ошого чейин ала бериш керек. Көрдүң, тетиги мына. Мына эски пристройкасы турат го, ошону бүт алып коюш керек да, заборду ошол жерден койсун. Түшүндүңүзбү? Мына красный турат. Олар полный алыш керек, көрдүңүзбү? Мына, көрдүңүзбү, мына өзү турат өзү, мына. Үйдүн створу, все, бүттү. Мына 1,20 наракты. Ана жерден бизде дагы бир эски мазар бар. Ооба. Срогу жеткен. Эмени. Көрдүңүзбү мына? Көрдүм. Мына Линия застройки. тетиги линия застройки. Мына ошондон эле кете бериш керек. Бир жолу заодно кеңейип калат. Зеленый зона, кара, зеленый зона почти жок. Азырчы лоток койсочу, лоток почти мояк келет мына. Мына. Ооба, лоток моякка чейин келет. Тротуар могул жерге жылса, зеленый зона жок болуп калат. Караш керек да сразу. Мына, кара, эчтеме жок мына, тротуар жок. Тет үйгө чейин алыш керек. Самирек баш, түшүндүңүз да? Үйдүн немеси менен мына 2 метр турбайбы? Ма туура эмес коюп коюптур 2 метр депчи. Ооба. Булар эми баягы өзүнүн проектисине ылайыктап Ооба да. мындай запас менен айта беребиз. Ооба, тротуар керек, зеленый зона керек да. Өзүнө да парковкага керек да. Ооба. Ооба. Мына. Үйдүн бурчу менен кетсин. Мынакей. Мына өзү мурда туура салынган буларчы бардыгы. Эме, Азамат Канович, көрдүңүзбү, мынакей? Ооба, 2,5 метр чыгып алыптыр. Жок. Тетиги үйдү туура салынган өзүчү. По проект салган, булар бар пристройка. Ошо үйдүн бурчу менен. Макулбу? Буларда полный, э? Так, могу мазарбы? Толгон бул, а? Толуп, срогу да өткөн. Все, болду. Мындагы эметебиз. Нурбек Сүйүнбаевич. Мына мүрзөнү. Өтөлүп көрүп коелу. 30 жылдан өтүп кеткен бул жерде. Ай. А. А. Все, болду. Так. Нурбек Сүйүнбаевич, на контроль. Орозодон кийин сразу тазалайбыз, либо парк, либо эме. Мечит курса, медресе курабы. Ооба. Ошондой өздөрү издеп отурат. Батыраак. Все, болду, бүттү мынакей. Даяр жасайбыз. Так, мону көрдүңөрбү? Мына үйдүн бурчунан көрдүңөрбү, до конца мына почти 3 метр. Тетиги мына баары незаконно строй, көрдүңүзбү? До конца алып эметип беребиз. Так, эмени могу көрсөтөм боюнча жана бугу каякта жүрөт? Ал эме, баягы эме куюп атышат. Еврозабор. Так, бул тармак кимге карайт? Бул эмеге. Сонунбек Алмазовичке карайт, сизге карайт. Анда бүгүн муну тазалаш керек. Тапшырманы бериң, мына кашаларын баарын алып, иштерин тазаласын. Могу бүт эски бактарды кыркып алсын дагы, буну эме кылабыз, ооба, көчүргөнгө даярдай берелик Нурбек Сүйүнбаевич менен бирге, макулбу? Мына кара, көчөдө турат мына баардыгы. Бүгүн башташ керек мыналарды, балдар, бүгүн баштап тазалай бериш керек. Баягы үч төрт аксакал арыз менен кайрылып атат, Жөнсүз. Ооба. Эки Алейкум ассалам. Кандай, жакшысызбы? Ишиңизге ийгилик. Салам алейкум, кандай, жакшысызбы? Так, мына көрдүңөрбү, жигиттер, могу остановканы оңдошубуз керек. Кара, мына бакты кыйып, мына тет мына үйдүн бурчунан алып кете бериш керек кененирээк кылыпчы. Могу остановканы шикарный кылып оңдошубуз керек. Эме, Сонунбек Алматович, түшүндүңүз, э? Ассалам алейкум. Алейкум салам, кандай, жакшысызбы? Мына жерде коюп коесузбу? Кайсы жерде? Мына жер мурун Жапалактын айыл өкмөтү болгон да. Клуб болгон мурун. Сиздер отургансыздар, э? Сельсовет болгон. Ооба. Аркы жакты забор тосуп, мына магазин салып, Жүрүң, көрүң. Тосуп. Жүрүң, көрүң. Мына ушул жерде сельсовет болгон. Артында дагы ушунча жер бар эле, баягы. Могу ким? Почта. А? Почта. Почта. Так, могучу? Бул мурдагы сельсовет эле, азыр мына китепкана болуп турат да. Бул биздикиби? Биздики. Айыл өкмөттүкүбү? Айыл өкмөттүкү. Так, эмнени тосуп алдык? Кана, тууганым, эмнени тосуп алды дейсиз? Мына жак. Мунун артында өзү ошончо неме бар эле да. Жер бар. Ооба. О, мына жолго чейин. Муну Тосуп алган. тосуп алган да. А, все, болду. Аркасында магазин турат го. Ошол жерде уже айыл өкмөт жери болгон. Болду, са такта бериңиз мага. Сол жагы. Жер. Айыл өкмөтү эле. Все, жери кенен экен мунун, а? Все. Элдер неме кылып атат да, эстелик тургузсак деп. Все, болду. Так, эмени Аркасында кафе ошондой, э? Ооба. Так, азыр все болду. Значит, эме, кадастр, архитектор, такта бериңиздер. Так, Заурбек Башевич, могуну тактап, жерибизди бошотуп берсин. Мына жерде Ооба. Буну Ооба. мазар да. Так. Мазарды айттык. Эме. Өзү эски мазар ошол жерге чейин такалат экен, почтага чейин такалат экен мурдатан. Замирбек Башевич, сиз, Азамат, сиз, Адилет, архитекторлор, 1 квадрат жерди бербейбиз, түшүндүңөрбү? 1 квадрат. Өзүбүз иштетпесек, биздин баланста турсун, мэриянын балансында балдар иштетет, неберелер иштетет. Ни в коем случае частный руки бербегиле, макулбу? 1 квадрат бербейм менчи, 1 квадрат. И вы тоже бербейсиңер. Могуну тактап бергиле, границасы тактап берип, заборун жылдырсын дагы, бу жер бизге турсун өзүбүзгө. Эртең жерди мүрзөнү тазаласак, иштетебиз, түшүндүңүзбү? Все, срочно мага могу боюнча особый контроль. Замирбек Башевич, кадастр менен келип текшергиле, могу документтеринчи көтөрүп бергиле. Могулар шашлык пашлык тетиги самсаны алдырып койгула. Так, кадастр, кадастр. Кадастр. Тартып атабы? Келсин эми, ушуну айтайлы, чакыр, келсин. Мына жерде эски чайкана бар эле, бул жерде детсадка берген. Детсад курулган жерде. Бул дагы жаңы курулган. Могу заборду алыш керек. Бул биздикиби? Биздики. Так. Карана карай, жаңы курулган. 4,15 экен, а? Так, Нурбек Сүйүнбаевич, Нурбек Сүйүнбаевич. Там астыңызда. Забор көрдүңүзбү? Садиктин забору жылдырыш керек срочно. Кана кадастр? Мынау жердин документтерин боюнча такта бериңиз. Мыйзамсыз өткөнбү же Сельхоз эле да мурда. Ооба, прихватизация болгонбу, карап бериңиз, макулбу? Эгер мыйзамдуу өтсө, калсын, жер кенен эле экен. Эгер Магазин да бар керек. Ооба, магазин керек. Эгер мыйзамсыз өтсө, сотко бересиңер, түшүндүңүз, э? Сотко берип. Кайтып алабыз. Эгер мыйзамды өтсө, калсын, магазин болуп иштесин, магазин керек. Макулбу? Тартып алыңыз. Мына 1,5 деп турат, 2,5 деп, мындай жылдырыш керек. Түшүндүңөрбү? Мына. Так, могулерди кандай кылып порядкалайбыз? Төлөйкөн. Госактысы барбы, Адилет? Госактысы бар. Я. Бар. Так, эгер госактысы болсо, мейли, калсын, госакты болсо, Замирбек Башевич, мына жерде жакшынакай кылып архитектура тапшырманы бериң дагы, если пока здесь порядок сонун кылып эме кылсын. Современный кылып, забор эмес, бу жерде эме бир магазин кылбай, бир строй материал кылбайчы. Тартылып, тартылып баскыла, балдар. Мына көрүп, тети сторуна чейин алгыла. Мына навес алып, могуларды алып, татынага нарактан кетсе макулбу? Оларды алдыргыла. Мына кара. Мояка чейин ачкыла. Түшүндүңөрбү? Мына. Тетик сторго чейин ачкыла. Мына көрдүңүзбү, буларды алдыргыла. Бүт. Ачык берип кой дегенбиз. Ооба. Бул кимдики? Өздөрүнүкүбү? Мону алсын, түшүндүңүзбү? Мына контейнер алсын, туалет алсын, мына ачсын. Мына тиги забор туура турат, а? Ооба. Забор менен. Мону жылып атабы уже? Моларны жылыш керек. Жактагы ушу жылдырып атат да. Моларды алдыргыла. Булар алына турган болот. Ооба. Ылдыйдан жылып келатат. Ооба, молар бүт айтың ээлери кыркып алсын. Кара, үйдүн сторунан башта. Замирбек Башевич. Көрдүңүзбү? Бол, бүт алынат. Тетияктан баштап калган. О, сторго чейин алгыла, Замирбек Башевич. Тети сторго чейин алгыла. Аз карайбыз. Болду. Мына алдыргыла. Бул сатып аткан дарбазалар. Жок, койбойсуң, алдыргыла, базар кылбасын. Контейнерлер алдырып калабыз. Акырап ал. 80 эмес, нары жака чейин алышат. Үйгө чейин жеткире. Ооба. Эме коюп берет балдарчы. Шипыларын эметип, актап сырдап, тетилер формовка кылып койсун. Макулбу? Мына көрдүңүзбү мынаны? Мына кара, бардак, мына көрдүңүзбү мына? Жок, мындайраак жылдыра берсиң, мына көрдүңбү мына? Мына. Мынаны алып. Ооба. Тетиги тумба турат го, тумба чейин кетсе мына. Кенерек боло берсин, мондай. Опора турбайбы? Я. А, опора турат, э? Мындай эле. А, могу тумба менен, э? Зданиянын стор турбайбы? Все, болду, карагыла. Алейкум ассалам. Урматтуу мэр, кандай, жакшы, орозоңуз кабыл болсун. Рахмат. Биринчи мен сизге остановканы көрсөтүп коеюн, мына аялдаманы көрдүңүз, э? Ооба, көрдүк. Ким курса жалган айтат, президентти да алдашат, сизди да алдайт. Ушул остановка элдин чөнтөгүнөн бүткөн, 85 миң сомго эле бүткөн. Мынаны караңыз эле жакшынакай. Кийин бир машина уруп кетип, эне үстү сал эле болуп калды да. Макул, түшүндүм. Көрдүңүзбү? Көрдүм. Баардыгы алдайт. Себеби алдаган себеби ушул. Остановка 85 миң, 100 миң сомго эле бүтөт. Ооба. Анан 700 канча миң, анан 800 миң. Калп бар баардыгы. Ана бул жакта 22 гектар жер бар деңиз. Ошону мен айтып өткөндө барып айтпадым сизге. Айткансыз. Барып менен кайрылбадым. Ооба. Ошол жерди көрсөтүп коюп Так. чыктым атайын. Азыр мону алдыргыла. Жөн мешет этпейм, барам. Так, мынаны алгыла. Молар алынсын. Молар алынсын, а? Так, могу эмне болгон здание? А? Дом. 2,5 метр экен, наракка алынсын. Түшүндүңүзбү? Молар алынсын. Нар жакты бир көрүп коелу. Жокпу? Забордун жөнүн алып туруп. Ha, могу забор, мына чыгып кетиптир, мынабычы кара. Могу үлүш жер эмеспи? Я. 10 жылдан бери турат. Так, могунучу кара, мына чыгып кетиптир да. Мына көрдүңбү? Могу чыгып кетти. Мына сен ары окшойт, а? Ооба. Могуларды кичине тазалаш керек экен. Мону көрдүңүзбү, бир пролет алыш керек. Мону полный ачыш керек экен. Эме, кара, Замирбек Башевич, мону көрдүңүзбү, мону полный ачыш керек экен, таптаза кылып, сонун кылып. Мынау зданиялардан эле берсек болгудай экен магазинди. Караң, тетиги недостроенный здание турат го, ошону магазин кылбайбы? Ачык экен, а? Жок, бул жагы жабык эмес. Мына жерден көрөсүз, мына жерден. Ай, мына жер. Мына мектеп. Я. Ушул жер 30 жылдан бери эле турат да, көрдүңүзбү? Ай. Мына жарымы сатып берген, мына забор болуп турат го. Ай. Ошонун аркасында да 1,5 гектар бар. Мынан карасак, мына жактан жол кирет. Балдарга коопсуз, мындай кооптуу эмес. Бала чака кирип. Тетиги эмне, почта беле? Ал жок, почта эмес, ал бирөөнүн үйү, ал менчик. Ай, как раз мектепке ылайык экен. Мына ол жагы мынандайынан баштап 1,5 гектар жер бар бул жерде, караң. Ай. Мунун акыбалын көрдүңүзбү? Ооба. Сүйтүп эле жатат да, ээлеп алып эле. Могу дагы ушу Жантөрө Сатыбалдиевке. Ооба, мына жарымын дубалдан Ай. вагондон бул жагы зданияга чейин. Бул жак забордон бери 21дин эмеси. Деуга тийбегиле, деу керек, бул мамлекеттики болчу. Могул жерде кадастр. Такта бериңиз. Ооба, такта бериңиз дагы. Кантип жеке менчикке өтүп кеткен, макулбу? Как раз мектеп, садик керек экен, мектеп, садикке алсак болот. Жантөрө Сатыбалдиев ал добрый киши, алчы. Мындай сүйлөшсөк, берет жердичи. Элге берет да, бизге бермек беле. Садик курабыз, мектеп курабыз. Убагында жанагы мыйзамсыз прихватизация болгон да. Приватизация болгон эмес, прихватизация болгон. Эптеп мындай бир велосипеддин акчасын алган да. Азыр бара турган зданиябыз өзү жалпысынан 4 гектар. Ай. Нар жагын уже немеге, элге, чекке сатып берген. Бир гана конторасы эле калды. Анда сатка койду. Ай. Бул деу, э? Депке. Ал оңдо деш керек экен, а? Садик жок дейм, садикке. Садик бул жерде жок. Как раз садикке сонун экен да. Азыр бул жака садик, ФАП. Берги здание коюштун да кереги жок. Өзү эле детсад болуп калат эле. Азырчы моголар эле чыгыптыр, а? Я. Жолдон өтө алыста булар. Ай. Бул жакта эки этаждуу дом бар да. Дом. Так, могу пристройка болуп тур эме. Азамат Каныч, көрдүңүзбү? Тет жака чейин мына бүт чыгып кетиптир, а? Мону тазалап туруп, мону караш керек экен да. Я. Кантип карасак болот? Я. Жактан көрүнөт. Ай. Бул жагын тосуп алып, мынау каналды тосуп алган да. Бурдагы мэрге арыз жазып, өзүн алып келгенбиз. Ай. Бул жака келип, УМСке тапшырма берген, бирок жыйынтык чыккан эмес. Ай. Мына канал тосуп алган, канал бул жерде бол. Бул даяр садик экен, а? Мына дубалдары туура эмес турат. Мына Я. каналдын үстүнө салып койгон. Мынаны дагы тосуп алган да элге. Кантип көрсөк болот? Көрө албайбыз да. Так, даяр садик экен да, эме. А. Кадастр. Кадастр. Урматтуу мэр, ичинде 15 комната, актовый залдары менен. Өткөндө мен сизге арыз менен кайрылсам, ушул. Ай. Ичин ремонт кылыштын кереги жок. Ооба. Ичи ремонт кылып, Садикке. жакшынакай. Анан сатка койду. Өзү качыкта жүрөт. Качып жүрөбү өзү? Өзү качып жүрөт миш. Өзү таппай атабыз. Өзү таппай атат, көрдүңүзбү? Ээси ким? 24 соток жер. Абдыганы деген. Телефон номерлери бар менде. Ана Аны таап бар. сүйлөшкүлө. Мына садикке ылайык. Так, ооба, эме таап сүйлөшкүлө, кадастр сүйлөшкүлө. Эми болсо документин көрөлүк. Берсин да, мэрияга берсин, как раз садик кылайлы. Кара, мына караш керек да, порядок наводить этиш керек да. Порядок кылыш керек да булардын баардыгынчы, балдар. Документтерин карагыла дагы, башка нерсе кылып иштетсин. Кара, буларчы бизге неме, Замирбек Башевич, сиз мына кара, архитектор, кадастр, вот эти ишканаларчы шаарга кроме вреда ничего не приносит. Кроме вреда ничего не приносит. Только залал да буларчы. Только вред приносит. Карасам, бардак, уят да мына. Кара, уят. Ушул эле салам. Мына полнейший бардак, көрдүңүзбү, мына кара. Кимге эси, ким бул жердин? Мырзаматов мурда вице-мэр. Мырзаматов. Ошо кызыныкы. Ооба, Всё, эскертүү бергенбиз оны. Ушу Мырзаматов мурда туура эмес алган. Документтерин карагыла, кадастр. Документтерин карагыла дагы, бул жерде тоо турат, эме турат. Кайсы жылы иштеген ал Мырзаматовуңар? Мырзахматов иштеген. Ай. 12ге иштеди, 12. Ну вот видишь, ал за копейка алган да. Просто ол приватизация кылып алган. Сатып алды дейсиңби? Жөн эле бекер алган да. Оборона көрдүңүзбү, тигилерди көрдүңүзбү, бардак мына. Могу эмне болгон здание? Мойка, замена масла. Я. Замена масла. Частно. Буягы бардак, мен билем бул жагычы. Полнейший бардак. Бул жагы ясно, буяка барганбыз, а? Ай, кандай кылып порядок кылабыз эми буларды? Жана сел арык каякта? Сел арык дейм, арык. Сел болгондо ушул жерден кетип калды. Ай. Мында эмне болгон трубалар? Суу келеби? Бул жанагы Карьерлерге. карьерлерге. Алып кетишкенби? Сууларды ушу насос аркылуу тартып кетишкен да. А, жанагы насосторбу, а? Ушулар сел келгенде эмелерге Бүт кармап калып атат кармап мусорларды. калып мусорларды. Жок, мыналарчы, мынаны мына жигит туура айтып атат. Мына бардакта кара, могу чекесине бир тротуар кылып, мындай эме кылып алып кетип, арык тазалашыбыз керек да, азыр тазалай албайбыз муну, кара. Так, ким бар бизде көздүү ураак? Замирбек бай, сиз эптей аласызбы? Я. Мейли. Эми сизден башка эч кимде полномочия жок да бул жердечи. Бөлүм башчылары көрсө колунан келбейт. Ушуларды тапшырма бербейсиз, арыктын ичине алсын, бир чекеге чыгарсын, проектсиз бир могу здание чети менен алып кетпейликпи? Муну мына ишканалар менен бирге сүйлөшүппү? Жок, зачем? Бул тетиги дробилкалардыкы да. Ооба. Ушул жерден кеткен. Сен жана байкаган жоксуң, жана сайды көрдүңбү? Чоң-чоң насостор турат. Насостор эми бияка айдайт да. Вот бардак, мына бардак. Мына бардак. Биз мына трубалар үчүн тазалай албайт экенбиз да. Значит, тетак көрөлүчү. Могуларды алдыргыла полностью, кара. Замирбек Башевич. Буну укпайт эч ким, алдыргыла мына полностью. Шунун бүт ал тазалагыла, могул бүт мына мусорду алдыр бүгүн. Буларды мен өзүм заниматься этем. Булар мененчи. Булар менен мен өзүм заниматься этем. Ооба. А, все, мен түшүндүм. Мен түшүндүм. Так. Муну мен өзүм жасайм. Бүгүнкү рейдибиз ушу менен аяктады. Ушу менен аяктады. Бүгүн саат 2ге чейин иштейбиз, пешинге чейин. Пешинде окуп, дем алыш, баня, анан эртең ишти жумушту баштайбыз. Буякта көргөн маселелер боюнча ар бир служба өзүңөр карагыла, аркараак турсаң кичине. Арка буяка түшкүлө. Ар бир коюлган тапшырмалар боюнча сизге көбүрөөк тапшырма, Сизге көбүрөөк эки тапшырма болду. Так, кадастр сизге тапшырма болду, архитектор сизге тапшырма болду. Түшүндүңүз, э? Бөлүм башчылары иштейсиңер. Так, сизге тапшырма болду, сизге тапшырма болду. Так, могу көчөнү уже проект акчасы бөлүнгөн. 7 километр 400. Бул Минтранс жасайт. Азыр батыраак мына заборду сностерин бүтүрүп, даярдап беришибиз керек. Кечээ мага министр чалды. Абсолютно токтогул, ушуну тезирээк бүтүрүп бериңиз, биздин балдарды укпайт экен дейт. Ана самом деле алар укпайт, алардычы. Анан эми биз максимально мындай эле кетип атабыз, бизге жер жетишпей атат дейт. Ошого линия застройканы карап архитектор бүгүн чызып бериңиздер дагы батыраак бошотуш керек. Асфальт башталат, так? Асфальт иштери башталат. Могул жерди тазалай турган боюнча тазалагыла. Так, кадастр сизге Жантөрө Сатыбалдиевдин. Эки жери, бир жери болду жана Абдыгандын жери болду и Карасуу, баягы эки этаж. И телеком болду, ошо боюнча карап бересиз. Ооба, айыл өкмөттүн эски зданиясы. Мүрзө боюнча буго тапшырманы алдыңыз, э? Так, теперь мына труба боюнча, мына боюнча мен иштейм. Так, мен иштейм. Айыл өкмөт сиз, айыл өкмөт кана? Сиз чогуу мага тиги Замирбек Баевич, мыналардын ээлери мага чакырып бересиз. Ээлерин чакырып бересиз. Булардын ключу менде. Тет жактан насосту өчүрөбүз. Насосту өчүрүп, демонтаж кылып коебуз. Демонтаж кылабыз, бир аларга 2-3 күн срок беребиз. Тет жактан баштап, ошо каналдан баштап. Каналдан.